Сатылышы. Сатылыш деген продажа, артынан которобуз, продажа квартир болуп калат. Ошондо продажа квартир, квартиралардын сатылышы, продажа квартир. Андан кийин тамактардын даамдары дейт. Тамактардын, еда десек тамак, еды десек тамактар, ал эми тамактардын десек ед болуп кыскарып калат. Вкусы ед, тамактардын даамдары, вкусы ед болуп калат. Оюндардын түрлөрү дейт. Оюндардын түрлөрү болсо виды игр болот, виды игр болот, виды игр болот. Мына ушинтип женский род боло турган болсо, урматтуу достор, кыскарып калат деп айттык. Работа болсо жумуш, работы жумуштун, работы жумуштар, работ деп айта турган болсок жумуштардын, работ деп айта турган болсок жумуштардын, виды работ деп айтсак жумуштардын түрлөрү, виды работ жумуштардын.